Ассалому алейкум, урматтуу. Кайрыгач Темир Коруктан Төмөнгө чейин чакырып, бүгүн Жиде айылында той болуп атат. Топ берип аткан Шаймек ага. Рахмат ушунча келип бергениңерге. Оюнду жакшы, кызыктуу кылып, урушпай талашпай, күчтүү кылып, жакшылап өткөрдүк да. Бул жерде оюнуңар болуп, убактыңар болгондо үйгө өтүп чай ичип келебиз. Азыр мына факультеттен эки команда чыгат, а? Ошолор ошо Жидеде ойнойт, экөө. Бияктан бизден экөө чыгат. Экөө чыгат. Б менен С. Жок, акыркы эмес, азыркы мына подгруппа бүтүшү менен эле барабызбы же аяктан бир команда, бияктан бир команда жака ойношуп коелу? Ушундай соңда тезирээк. Төрт эле команда калган болсо, ошол жерде өткөзүш керек да. Анда азыр Б менен С ойнойт дагы, аяктын бири кала берсин, экиси бияка келсин, бияктын экиси немеге, Жидеге барат да. Биз алашан барып, алашан деп ушундай кылабыз. Анан келеси Жидеге. Келесі төрт команда калган Жиде да. Болду. Башталып, мен мына Шайым акасы болом. Силердин малда ойноп жүрүп, мына азыр 60ка чыгып калдым, молодец. Жакшы, ынтымакчылыкта ойноп, талашпай. Анан самый главный ушу этият болот, травма. Мындай көп неме кылбай, өзүңөр ден соолугуңар керек. Мен канча травмага, ушу өзүңөр этият кылгыла. Жакшы ойноп, жакшы неме кылып, бул күчтүү утсун. Анан утулгандар кийинки аракет кылсын да, жакшы. Кандай болсо, омин. Алла Таалага эсеп шүгүрлөр болсун, Мухаммед салам салаваттар болсун, машы тынч аман ойноп, күчтүүңөр утуп, жакшы барып, үйгө барып чай пайды ичип, жакшы дуа кылып, ойноп, жакшылыктар кылып көрүшүп. Аллаху акбар. Ийгилик баарына. Жиден 82лер. Шайымдын достору. Бөлүп туруп, бирөө эме болсо, шайка жөнөтүп беремиз Жидеге. Буяктан бирөөнү. Алашан орто мектебинде волейбол болуп жатат. Ошо Шайым Ноокат районуна караштуу Көк Жара айыл өкмөтүнүн Жиде айылынан Шайым деген бир тууганыбыз балдарына сүннөт той берип жатып, волейбол болуп жатат. Ошол жерде мына 82лер келип жатат. Ачылышын кылат азыр. Волейбол болуп жатат. Азыр мындан кийин Каранай орто мектебинде да болот. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын көрөрмандары, досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздарды суранабыз. Бир силерге неме берсин. Анан кийин аны уланта беребиз. Кел, Шайым. Улдарга той кылып, элден бата алайын деп, ушунчалык оюн уюштуруп бериптир. Республикабызга ден соолук, бала чакасыга, үй бүлөсүгө тынччылык, аманчылык каалайбыз. Силер дагы оюнду жакшы өткөрүп бергиле ойноп. Рахмат. Калган дубалары баардыгы кабыл болсун. Өткөрүп берип атат. Рахмат сизге. Ноокат 24 куткаруучулары, азыр Каранай орто мектебине келдик. Ал жерде Шайым деген Жиданын уулуна волейбол берип жатат. Төрт мектеп болуп атат. Азыр уже үчүнчү мектепке келдик. Аманчылык калбай. Мына азыр мына Каранай орто мектебине келдик. Ойдун катышуучулары, спортсмендер, мына эгеси Шайым. Бул балдарга сүннөт той кылып, элди чакырып, спортсмендерди чакырып, кичине той кылып атыптыр. Ушу эмне дейм, ушу баланын балдары силердей болуп, спортсмен болуп, келечекте жакшы Кыргызстандын байрактарын жигиттерден болсун, өмүрлөрү узун болсун, бактылуу болсун. Болсун. Рахмат келгениңиздерге баарыңыз. Ушу топту жакшы уюштуруп өткөрүп бергиле. Амин. Урматтуу катышуучулар, дагы баштайбыз. Жиналышыбай байкашкан.